Билесиңерби, Россиядагы эң белгилүү «Кухня», «Отель Элеон» деген сыяктуу сериалдардын сценаристи, Россиядагы эң хит болгон «Чебурашка» киносунун сценаристи кыргыз Жанат Керимбаев. Кыргыз болгондон дагы ал болсо кимдин баласы, билесиңерби? Баарыбызга белгилүү Кыргызстандын эң мыкты ырчысы, Кыргыз Республикасынын эл артисти Асанкаалы Керимбаевдин баласы Жанат Керимбаев. Камера. Начали. Асанкыл Керимбаевдин баласы Жанат Керимбаев азыркы КВН Жогорку лиганын чемпиондору «Азия Микс» командасынын алгачкы курамында фронтмен оюнчусу болчу. Я надеюсь. Жана андан кийин СТС каналындагы эң эле хит сериалдардын, кинолордун, долбоорлордун сценаристи жана актеру болуп, ал эми азыр болсо кыргыз киносуна катышканы жатат. Руки золотые, понял? А руки золотые будет «Колум алтын». Колум алтын. Кыргызстандагы мыкты кинолордун бири болгон «Аврора» киносунун режиссеру Бекзат Пирматовдун жакында тартыла турчу «Кассандра» киносуна актер болуп тандалынды. «Кассандра» киносу буюрса жакынкы убактарда тартуу иштери башталып, анан буюрса жакынкы убактарда чоң экрандарга чыгып баштайт. Жана ошол кинонун башкы каарманы Асанкалы Керимбаевдин баласы Жанат Керимбаев. Ал эми кино дүйнөсүндөгү жаңылыктарды биринчилерден болуп уккуңуз келсе, анда албетте менин баракчама катталып коюңуз.